Урматтуу мекендештер, салам алейкум! Биз, Кыргыз диаспора кеңеши жааматы, Курск областында качкындарга гуманитарный помощь бир КАМАЗ жөнөтүп атабыз. Ошо кайрымдуу мекендеш долбоорунун активисттерине чоң рахмат, жеке ишкерлерге чоң рахмат. Ошо жалпы кыргыздардын атынан орустарга жардам көрсөтүп, биз жөнөкөй мигрант эмеспиз, биз эмгектенүүчүбүз, орустар менен биргебиз, булардын көйгөйүн чогуу биз чечебиз. Ошол себептен биринчи гумпомощь жөнөтүп атабыз, мындан дагы көбүрөөк гумпомощьту жөнөтүп турабыз. Көрүшкөнчө, мекендештер! Саламатсыздарбы, достор! Кыргыз диаспорасынын атынан, кыргыздардын атынан Курский областындагы качкындарга тамак аш чогулуп жөнөлүп атат. Буюрса, эч ким ыйлабасын, буюрса, тынчтык болсун. Кыргызстан, Россия бирге! Кыргызстан, Россия, биз биргебиз! Урматтуу мекендешим, эми кайрымдуу болуу оңой эле. Биздин активист мырзалар уюлдук операторлор менен биргеликте кайрымдуу мекендеш долбоорун ойлоп чыгарды. Баарыбыз телефон менен сүйлөшөбүз, бекер эле акча коротобуз. Ушул мырзалар сунуштап жаткан уюлдук оператордон 555 рубльдан турган безлимиттик тарифин колдонсок, ошонун 20 пайызы муктаж болгон, ооруп жаткан, операцияга муктаж болгон мекендештерге кетет. Сурап берүү телефондору: +7 900 155 15 15, +7 900 144 14 14. Кайрымдуулукту бирге кылып туруп, кайрымдуу мекендеш долбоорун колдоп коелу, мекендештер! Урматтуу мекендештер, мына бүгүн Москва жергесиндеги кыргыз диаспорасы Курск областундагы жана Россия Федерациясынын башка облустундагы тургундарына кыйынчылык мезгилиндеги кыргыз жааматынын атынан, кыргыз калкынын атынан гуманитардык жардам катары салымыбызды кошуп келатабыз.